Манас кыргыз тууралуу. Негизи кыргыз дүйнөдө калкко аты улук. 2010-жыл, 22-июнь. Кайратман адам калкымдан чыгып таңында, каржалып турган кыргызды сүйгөн чагында. Чар тарап карап чаңкайган күндөн сурады: кыргызга күйгөн адамдан тилейм багына. Байкатпай эле асмандан консун алтын ай, кыргызды сүйгөн адамдар толуп дагы да. Дайранын сыры толкуса жээги шарпылдап, Кудайдын берген күчүнө асман шамчырак. Кыргызым менин, кыргызым, эсен боло көр, көр коого дайым жем боло бербей калтырап. Талашка түшкөн жерлериң кайтып ала көр, келбесин эми башчылар арсыз шалкылдак. Байрагын көрүп сүрдөнүп турса бөтөндөр, алдыдан арттан курала берет бекем эл. Беришин кыргыз пейилиң оңдо турбастан, кыргыздан далай эрендер чыгаар элимдир. Тентиген кыргыз теңдикти анан табышаар, чекеден дайым чылпылдап чыкпай муздак тер. Муңканып карап муңумду четке какканда, ажайып нурлар төгүлүп турар асманда. Айланам калкым, айдын көл кызың суранат, чачыла бербей кыйчалыш иштер басканда. Байрагы кыргыз ак көктөн болуп желбиреп турганда, ишиң жазыла берет дастанда. Дайраны бойлоп оёйлоп сыздап келгеним, кыргыздын жолун суранган улуу элденмин. Эчкирип ыйлап турбасын кары жаш балаң, белекке кетип калганда ыйык жерлериң. Жергемде даңкан салгандар кимдер, аңдай жүр. Максатым эми өзүңдү дүйнөгө өзүң теңдээрим. Терс аяк кээси кемитип барса жолдоруң, Кудайдан сурайм жараткан өзүң колдогун. Коомайлык каптап турганда журтун коргоочу эр Манас менен бир болом, кыргыз боорлорум. Боюңа тарап ырыскы кешик артылчу, тургузсак өлкө дегенде ыйык болжолум. Бир боорум кыргыз, кымбатым жана ырыскым. Кемтиги толгон өлкөдө сансыз тырыктын жоготуп изин иргелип барсак, бак болот ачыктан ачык тактайлы жүзүн сыныктын. Береке толгон өлкөнү түптөп алалы, иргейли баарын ириткен ичтен сылыктын. Айтышсын алар, эмнени бизден каалашат? Жоголсун жорук кыргыздан бийик талашкан жеринде кыргыз асылын журттун жаратчу мыйзамдар болот кыргызды кайра жараткан. Билбеген билсин, мекенин кыргыз сатпаган, бабадан калган мурастын жолу сакталат. Манчыркап турган көптөрдү көрдүм кыйладан, кылыгы жорук, жосуну салтка сыйбаган. Саймалуу таштын жүзүндө жазуу калыптыр, башкалар араң ашкан дейт бийик кырданан. Атаңдын көрү эр Манас айтып жатпайбы, жазуусу кыргыз кай жерде гана калбаган. Кыргызым, журтум, жугумдуу болсо басыгың, көбөйө берет дүйнөдө түркүн ашыгың. Байкоону салчы, башкалар ээлеп жатпайбы энчиңе калган ааламдын алтын казыгын. Эчтектер деле эрмин деп өзүн жүрбөйбү, энчилеп алып кыргыздын аалам азыгын. Кыргызым, сага кымбаттык сырын айтаарым, бөтөндөр кайда чакырат, сезип байкагын. Алданып калып арманда болуп жүргөнүң башыңдан өтүп, билдиң го азап тартаарың. Сагынып келип саргайып жүрүп арада, Манастын жолун калкыма тегиз кайтаргын. Азапка башың малганда, кыргыз калкыма кайрылып жатып, эрөөлгө чыктым саткынга. Саамайым сылап, артымдан сүйөп эр Манас айттырды далай чатагын иштин жалпыга. Калкыма кордук көрсөткөн сыздап калганы, жасадык ишти таянып ата салтына. Тоногон калкын Кудайдын каары урганы, калк үчүн эмес, өзүнө кызмат кылганы. Ант берип элге атына Манас жамынып, артынан кайра жөткүртүп найза сунганы. Кылапат эмес, кусуру калктын ургандар тоолорду эмес, таяна албайт жылганы. Жыртыгы элдин бүтөлө албай турганда, кыргыздын алы кыйчалыш болуп курганда, башчылык алып тургандар баштайт жойпулук, курсанттык басып кыргыздын көөнү сынганга. Сылыгы кыргыз сый сыпаа кылып айттырса, узатат жоопту, не керек ушу урганга? Уурдалган акча уругуң менен жок кылат калбагын, анан жат жерден барып от сурап. Соолутсаң, кыргыз, сороюп жалгыз каласың, сурансаң дагы шылдырап акпайт шок булак. Шоркелдей жаның шорподой анан кайнайт дейт, тентиген кезде жай таба албай коктулап. Кыргыздын сүрү, тилеги Кудай дилинде. Жок кылып, кыргыз, барам деп бекер бүлүнбө. Тараза ташын байкасаң, билгич болгондор, кыргыздын баскан жолдору Кудай чегинде. Четтиктери басып жок кылам деген сөз жаман, колдоосу Кудай, катталган калбай бирине. Ала Тоо чеги алсырап бүгүн барганда, кол салам деген шумдар да турат жалганда. Жарыя кылып баарыңа айтам, душмандар, кыргызды басып алам деп бекер карганба. Каарына алып кайсап бир коет Жараткан, окшошуп анан барбагын арсыз каманга. Кабылан, Манас жогорутан келсе бакырып, үрөйүң учуп өлөсүң анда асылып. Эсирген коңшу, жакынкы жана алыскы, бекерден бекер келе албайт чепке батынып. Чек ара чептүү чекитти бирге коелук, негизи кыргыз дүйнөдө журт го аты улук. Эсиңе келгин, ирегиш салган арамдар, эскертем дагы, кыргыздар түгөл адалдар. Аргымак атка мингенде кыргыз эрлери бүрүшө түшөт жок кылам деген жамандар. Жүрөгү тоодой кыргыздай элди тапкыла, саны көп айрым чогулган сары самандар. Сан жагын карап саябан бакмын дегендер адашат көбү кыргыздын, адашат көбү кыргыздын, көбү кемеңгер. Келтирип туруп кеп айтып калса арадан, ойлойсуң кээде көбөйүп барат жахангер. Ыкшоолук жагы алдына адам чыгарбайт, кыргызда бүгүн ушинтип түшөт беделдер. Теминип кыргыз тээк болуп дүйнө аштаса, термелип бармак дүйнөнүн түрү таптаза. Түбү жок дүйнө чиритип салды кыйласын, кыргыздын жолу эзелтен эле башкача. Үйрөтөм акыл кыргызга бүгүн дегендер ойлонуп көрүп, үйүндө калып шашпаса. Шаштысы кеткен кыргызды көргөн бар бекен? Кымызды жутуп тоолорду карайт таңэртең. Четтиктер келип көтөрүп тоону кетсе да, жүргөнүн көрчү кыргыздын, баары кабелтең. Тоолоруң тешип, кендериң ташып кетти го, көшүлүп уктап ойлонот: жерим бай мекен. Байма бай каттап алтынын гана албастан, четтиктер басып, баалуулук издеп арбашкан. Азамат кыргыз, кең пейилиң барын билебиз, четтиктер сени бири да калбай алдашкан. Айыбың айтсам, ойлонуп көрөр бекенсиң, айрымдар неге жериңден калбай кетпей жармашкан? Кансырап жатсаң, алыңды сурап келбесе, дүйнөсү түгүл жериңди тартып ал десе, ар кими чоюп, кыргыздын жерин бөлүшүп, жеринде кыргыз кыргыздын өзүн ат десе, кереги барбы улуттун кичи кереги? Ушунун өзү өлкөгө зыян, жат нерсе. Чагымды салып, чалкая карап турушса, сынашып турат кимиси жеңе турушта. Кагылам, кыргыз, канчага дейре мокойсуң? Башчылар айтат: акырын, кыргыз, урушпа. Урушпай кыргыз тура алат кантип, айткыла, кыргыздын өзүн жеринде кыргыз курутса? Айкөлдүк кылса, кыргызды тепсеп барган бар, ошонун баары дөөлөтүн кыргыз алгандар. Кыл чалгыдагы кыргыздар кыргын салбады, кыргызды жерип жок кылам дешет камандар. Ишке ашып бүгүн кеткени турат, абайла, жерине кыргыз көз арткан канча амалдар. Кемиген жериң, кемтигиң кайра толгончо, тобокел кылып бириккин, кыргыз, оң жолго. Кудайдан келген акылдын сыры ушунда, күнүгө эле топтоло бербе тойлорго. Жылдыздар тегиз жардамга келет, кыргызым, чамынса дагы тие албайт бири коргоолго. Койлорун жайып кыргыздар жүргөн чагында, башкалар барды башына уйку тагына. Кыргызым, эми колуңа ал иштин тармагын, барбагын эми четтикке түгөл багына. Чет жерден келген акылдын барбы кереги? Кыргыздар өзү чыгышсын дүйнө тагына. Төбөңдө турган Теңирге карап сыйынгын, кыргыздар өзү тирөөчү болот кыйындын. Кыркырлап эле жүрбөстөн, бүгүн баш кошуп. Багытын билгин кыргызга керек сырыңдын. Артынан Манас ээрчисең, өзү көргөзөт. Тирегиң Манас, түбөлүк созчу ырыңдын. Элинде кыргыз жашаган башка журттарды башкара билгин. Байлыкка бөгөн куштарды байлыгын топтоп, тор жайып дүйнө кезишет. Сыйлаган болсоң, берилип сүйөт ит дагы. Итчилик жокпу? Кыргызды сүйө билбесе жеринен кыргыз кетишсин калбай бүт баары. Кыргыздын дилин сыйласа, кыйналып кыргыз турганда кошо ыйласа, шөкөттөп өлкө көрк кошуп барса көркүнө, бир боорум дешип кыргызды такыр кыйбаса, тилинде кыргыз тилинде эне сүйлөшүп, өлкөсүн кыргыз жамандык жакка бурбаса, анда эле алар калышсын кыргыз жеринде. Бир тууган болуп сыйлашып турса элимде, кыргыздар баштап алдыга өлкө тармагын, улуттар башка жараса анын тээгине. Жаралат өлкө дүйнөгө түркүк боло алчу өлкөсү кыргыз, бейиштүү кыргыз жеринде. Өмүрбүбү Бегалиева. Бал китеп, экинчи том.